Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге клиентибизге алынган Kia Carnival автоунаасыны тартып көргөзөбүз. Өзүңүздөр көргөндөй, Carnivalыбызда бир аз ушундай жерлери бар. Көзгө көрүнгөн жери ушул. Бул жака кичине суу кирип калган. Муну алмаштырыш керек. Бамперди ушул жерин жасаш керек жана мону чыгарып коюш керек, көзүнү ичине кирип калган. Ушул, достор, жеңил Карфакстын да жеңили деп койсок болот. Бул жагы жакшы. Машинабыз 2018ке 19, До Нью рестайлинг, достор. Рестайлингке чейинки мындай болот лед, а мында мындай түшкөн. Ошондой эле могу Карнивалды билесиздер, Ютубка чыгарганбыз. Бул сатылган. Кызыл Кыялык биздин мекендешибиз алды. Кызыл Кыяга барат буюрса. Москвадан келип, Владивостоктон Кызыл Кыяга барат. Анан кайра Москвага дегендей. Бул ошону эле агы, достор. 2018, бирок бул 19 болчу. Муну клиентке алдык заказ менен. Так, дискалары, дөңгөлөктөрү аябай жакшы абалда. Просто жуулган эмес. Карасаңыздар, бир аз чаң болуп турат. Жууп койсо болду, сонун болуп калат машинабыз. Кореядагы акчасы, достор, 7000ден 8000ге чейин болду ушул баасы. Жанагы немеси менен кичине корейлерден түшүрүп алдык биз дагы. Фара алышыбыз керек, тигиндей мигиндей деп, ошондой болду, достор. Эч кандай алмашылган деталдары жок. Дагы бир айыбы, достор, могул жак караңыздар, кичине кирип калыптыр. Ушул жерге бирдеке оор жүк салган да, ошол себептен могул жак кирип калыптыр, анан чыкпай атат. Өзү Кыргызстанга баргандан кийин чыгарып алат. Ушу ключ мүлүч, домкраттары бар экен. Анан алмашкан деталдары жок бул машинабыздын. Болгону эки краскасы бар. Бир жана эки. Тиги Карнивалыбызда бир краска болсо, мында эки краска бар экен. Ошол. Жанагы ушул жери. Астыда, артыда парктрониктери бар, дөңгөлөктөр жакшы абалда, мотор, коробка жакшы. Эң башкысы, пробег аз, достор. Бисмилля деп ачканда бесключевой доступ бар, повторитель дворниктери бар. Так, 2018, электропакет, достор. Орундук ушул жери сызык болуп калган, айрылган эмес. Бисмилля деп олтурганда 148 000 оригинал пробегте, дөңгөлөк жанып калган, ушундай дөңгөлөгү жанып калган. Так, мынакей, көрсөңүздөр болот, арткы эки дөңгөлөк жанып калган. Ошону карап коюш керек. Так, машинабыз простой эле комплектацияда, базовый, достор. Арт жактар өзү ручной эле ачылат, кнопка менен эмес, өзүңүздөр ачасыздар. Эки ачкыч, достор. Подогрев обдув, подогрев парктрониктер, подогрев руля, эко режим бар, достор. Оригинал монитор, старт стоп. Так, оригинал монитор, мотор, коробка жакшы, достор, эч кандай булкпайт, теппейт. Ушундай зыңк, достор, машинабыз. Эгер сиздерге да ушундай Карнивал, Портер же ар кандай машиналар керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Сонун баада таап берген аракет кылабыз, достор. Буларды билесиздер, аябай кымбат болчу, азыркы күндө арзандаган. Булардын баасы 9-10 миң доллардан болчу да убагында, азыр эми 7-8 миң доллардын тегерегинде болуп атат. Ушундай, бисмилля деп айдап көрөлү эми. Ходовой тарткан, жүрүм турум бүт баардыгы жакшы экен, достор. Эч кандай дарактап шарактап калган эмес, баардыгы сонун, учат өзү. Хо, хо, көрдүңүздөр, ушул жолдор жаман жолдор, Ош Ноокаттын жолу, бирок машинабыз зыңк. Так, ушундай жаман жолдордон айдап машинаны текшеребиз биз да клиенттердин машиналарын. Кандай Кыргызстанга баргандан кийин уят болуп калбашыбыз керек да биз да. Зыңк деп саттың эле, ходовой өлүп калыптыр го, тууган деген болсо, бизге кичине неметип калышы мүмкүн да, минус болуп калышы мүмкүн. Ошол себептен текшеребиз машиналарды бул жактан айдап дегендей. Ушундай, бул такси автоунаасы келиптир. Караңыздар, жанатан бери кыдырып жүрөт, кайсыл жерден токтогонду билбей жатат окшойт, офисти таппай атат. Зыңк, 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 зыңк. Ушундай, достор. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, жазыңыздар, кайрылыңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, салам алейкум. Караңгыда кирем, карап сени билем. Кайсыл жерден кирем, кантип эми кетем? Таң атканда барам, таарынбастан карайм. Таарынбагын, жаным, талантымды арнайм. Таарынбагын, жаным, Жаным. токтоп тургун дайым. Дайым. Тике карап сага талантымды арнайм.